Ассаламу алейкум, кайрымдуу ага эжелер! Мына, жылуулук тартуулоо акциясынын негизинде бүгүн «Элим барсын» Бош коомдук кайрымдуулук фондунун каттоосунда турган райондордогу үй бүлөлөргө көмүр таркатуудабыз. Ал эми буга демөөрчүлүк кылган байке эжелерибизге баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Баарыңыздарга чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик болсун. Ушундай камкордугуңуздар, жардам бергениңиздерге биз чын жүрөгүбүздөн ыраазыбыз. Ошо бар болуңуздар, ылайым оорубаңыздар, ушу дайым ушундай муктаж адамдарга жардам берип жүрө бериңиздер. Аллахым сиздерди колдосун, ишиңиздерге ийгилик, оорубаңыздар, үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар. Чоң рахмат, чын жүрөгүмдөн ыраазымын.